Командалардын курамын угуп кетиңиздер. Жалал-Абад шаарында футбол боюнча Кыргызстандын кубогу үчүн финалдык беттеш болуп өттү. Каладагы Курманбек стадионунда Бишкек шаарынан келген Дордой командасы менен Кочкор Ата шаарынын Нефти командасы беттешти. Спорттук майрамга келген Нефти командасынын күйүрмандары кызуу колдоп, сүрөнгө алып турушту. Оюндун жүрүшүндө эки команда тең күчтүү даярдыктар көргөнү байкалып турду. Бүйүр кызыткан финалдык беттеш мыкты деңгээлде уюштурулуп, спорт сүйүүчүлөр үчүн чоң майрамдык шаң жаралды. Мына жаштар аябай көп келип атат, күйөрмандар көп. Кудай буюрса биз ушундай деңгээлге жетип баратканыбызга келечекте жаштарыбыз мындан да сонун оюндарды көрсөтөт деген үмүттөбүз. Оюндун биринчи 45 минутасында эки команда бири-бирине күчтүү каршылык көрсөтүп, эсеп сандары ачылбай тең чыгуу менен аяктады. Оюндун экинчи бөлүгүнүн 64-чү мүнөтүндө Нефти командасынын жарым коргоочусу Аброр Кыдыралиевдин жеткирип берген тобун команданын чабуулчусу Азамат Өмүралиев Дурдойдун дарбазасына киргизип, бир гол артыкчылыгын жаратты. Ортодогу калыс экинчи бөлүктө 3 мүнөттө кошуп, бирок эсеп сандары өзгөргөн жок. Натыйжада 1-0 эсебинде Нефти командасы жеңишти камсыздады. Чемпионаттын башталышында эле кубокко биздеги задача болчу кубокту утканга. Чемпионатта дагы аракет кылдык, бирок өзүңөр билгендей азыр үчүнчү место аракет кылып атабыз. Биздин главный основной цель кубок болчу. Өзүңөр билгендей эле буга чейин Дордой менен эки жолу ойнодук, эки жолу тең жеңил базасын тарткандан кийин буга өтө башкача маанайда, башка эмеде чыктык. Өзүңөр көргөндөй эле болельщиктер үчүн, өзүбүз туугандар үчүн жакшы бир оюн көргөзүп аракет кылабыз. Самое главное это победа, и я очень рад, что столько болельщиков прошло. Это вся победа посвящается нашим болельщикам и близким и родным. Спорттук иш-чарага Кыргыз Нефтигаз акционердик коомунун төрагасы Рашид Бостонов жана Нефти клубунун президенти Талайбек Рысалиев катышып, оюнчуларга сыйлыктарды тапшырышты. Эске салса, Кыргыз Нефтигаздын Нефти клубу 2010 жылы Кыргыз Республикасынын футбол боюнча чемпиону аталган. Андан соң 2011 жылы Кыргызстандын суперкубогун жеңүүчүсүнө айланган. Ал эми Жалал-Абад шаарында өткөрүлгөн футбол таймашында Кыргызстан 2019 кубогун алгачкы жолу багындырды. Өзгөчө көңүл буруп өзүмдүн заместитель председатель правленияны ушуга президент кылып, Нефтинин президент кылып шайлаганбыз. Бүгүнкү күндө жыйынтык аябай жакшы, айдан айга, жылдан жылга жакшы болуп келатат. Анан өзүм биринчи жолу бүгүн келдим, чтобы келип бир болеть этейин. Себеби бул кубокту 8 жылдан бери Нефтичи алган эмес. Кудай буюрса бүгүн алып, мен өзүм дагы сүйүнүп, мен аябай дагы толкундар жакшы болду. Жалал-Абад шаарында кудай буюрса чоң международный турнирлер өткөнгө салым кошобуз. Кыргыз Нефтигаз ачык акционердик коомунда акыркы жылдары нефти өндүрүм көбөйүп, ийгиликтүү иштеп келүүдө. Аталган ишкана спорттун көптөгөн түрлөрү боюнча спортчуларга колдоолорду көрсөтүп келет. Come on up.